بسم الله الرحمن الرحيم هداية النور والغن سيكتو بارز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم من جاقن دستورو ترو كزن بيش من سيونش ترت خالفة ترت نسات عن عبي بكر رضي الله تعالى عنه أنه قال من دخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة أبو абу бакр разиаллаху анху айтат кимде ким кабырга азык түлүксүз кирген болсо анда ал кудум эле деңизге кемесиз түшкөн адам сыяктуу дейт башкача айтканда кимде ким өлүмдөн кийинки жашоого чыныгы жашоого акыретке алланын астына эч кандай азык түлүксүз сооп ишсиз намазсыз орозосуз зекетсиз барган болсо ал деңиздин ортосуна кемеси жок эч нерсеси жок түшүп калган адам сымалдйт ал адам аяқтан құтыла албайды ошол жерде жоқ болот ошондой да эле алланын астына барганда ахиретке барганда алланын азабынан тозоктон кутулуш үчүн адам баласына азык керек мына ошол азыгы жок барып калган адамдарды деңиздин ортосуна кемесиз түшүп калган адамга окшоштурда абуак демек урматтуу мусулман бир туугандар алланын астына ар бирибиз азык менен барышыбыз керек алланын астына ар бирибиз даярданып барышыбыз керек Намазыбыз менен, орозобыз менен, закат, ажылык, собиштер менен барышыбыз керек. Иншаалла Алланын азанынын ушунда биз кутулабыз. Андан кейін Ан Умар ради Аллаху таала анху аннаху кал айзуд-дунья биль-мал ва айзул-ахира бисалихил аъмаль. হযרת Умар Фарук ради анху айтат: Дүйнөдөгү заттуулук, атақ-даңттык, дүйнөдөгү солулук бул мал-мүлк менен азыр жашоосу ушундай болуп калды кимдин малы болсо кимдин байлыгы болсо ошол адам бактылуу кимдин байлыгы кимдин мал мүлкү болсо ошол адам кадыр барктуу болуп калды ал эми акыреттеги бактылуулук ақыреттегі ызаттуулук акыреттеги сулуулук эмне десе бул жакшы амалдар менен болот дүйнөдө канчалык жакшы амал кылсак ошончолук акыретте даража болот дүйнөдөгү сооп иштер аркылуу акыретте жараша мамиле болот شنطاً برتغاندار آخرية ويزكي داير داناوك عن عثمان رضي الله تعالى عنه أنه قال هم الدنيا ظلمة في القلب وهم الآخرة نور في القلب عزية عثمان رضي الله تعالى عنه برامر صلى الله عليه وسلم من سبيل المثال والثالث خالفة بلغ الشهادات дүйнө жөнүндө кан пикир кылышлык ар дайым дүйнө жөнүндө эле кан пикир кылып дүйнөгө деп эле чуркап жүрө беришилик бул жүрөктү караңгылатат жүрөккө караңгыны пайда кылат жүрөк сыгылат жүрөк ооруйт кыжалатчылык пайда болот деп тескерисинче акырет жөнүндө кан пикир кылышлык түбөлүктүү жашоо жөнүндө ойлонушлук бул жүрөктө нурду пайда кылат адам баласы негизи эки нерсе менен көрөт экен бир болот көзүбүз менен көрөбүз көзүбүз менен ушул жалган жашоону гана көрөт экенбиз тоо таш бақ тарақ ұшуны ғана ал эми ақиқатты көрө бұл бул адам баласының жүрегі болады екен жүрек менен біз ақиқатты сезет екенбіз ошо осман радиллаху айтып атат акырет жөнүндө кан пикир кылып акырет жөнүндө ойлонуп пикир кылышлык бул жүрөктө нурду пайда кылат дейді ал эми дүйнө жөнүндө пикир кылып дүйнө деп эле жүрө беришлик бул жүрөктү караңгылатат караңгылыкты пайда кылат төртүнчү халифа азырети али радиаллаху аннун сөзү

бейиш ал адамды талап кылып издеп жүрөт ал эми тескерисинче ким бир күнөө ишти талап кылып чыкса бир күнөө кылайын деп чыккан болсо аны тозогу издейт дейт ошого бир туугандар баардык нерсени алла таала өзүбүздүн колубузга берип койгон мына ушул төрт халифа пайгамбарыбыздын жакын достору биздин халифаларыбыз биздин башчыларыбыз хидаятын нуру болгон на ушул төрт сахабанын ушул төрт насааты ушуларга амал кылып жашай тұрған болсақ, ушуларды бекем тұрған болсақ, иншалла иншаллах тура жолдон адашпайбыз алла таалам кылганга маға дагы сіздерге дагы Мүмкіншілік тааих берген болсын. ассалам алейкум а рахматуллахи баракатух